Улан, ар бир көрсөтүүңдү интернеттен издеп болсо да көрөбүз. Кызыктуу жана бир чети коркунучтуу. Жогорку жактагылардан коркпойсуңбу же крыша барбы дейт. Азиз Курманбеков дейт. Рахмат, Азиз. Болсо аты ким? Көнүп калдык эми, бул суроо эң көп берилген суроо. Баягы чалууларга, коркутуп үркүтүүлөргө мындайча айтканда көнүп калдык. Менин досторум айтчу: «Эй, сен бул кейпиң менен сени бат эле атып кетет», — депчи. Анан мен айтчумун: «Эми чындыгы үчүн атып кетсе баары бир», — деп тамашалап койчумун аларга деле. Ошол эң биринчи Жанар кеткенден кийин ыңгайсыз суроолорго «Депутат багуу оңой эмес» деген иликтөө тарткам. Ошол аябай убагында эми биринчи болгон үчүн аракет кылып, резонанс жаралган. Анан депутаттардын баары, ошол сөз болгон, материалда сөз болгон депутаттардын баары чалып чыгышкан, коркутуп: «Жашагың келеби сен, сүйлөшпөйлүбү», тигиндей мындай деп. Андан кийин ошол капа болгондор канча? Ооба, капа болгондор толтура. Жогорку Кеңештин төрагасы, ошол кездеги Асылбек Жээнбеков парламенттин трибунасында туруп эле мени коркуткан ошол.